Адашып чакырышты окшойт. Рыскелди Момбеков УКМКга кирип кетти. Бүгүн 1-июнда депутат Рыскелди Момбеков УКМКга сурак берүү үчүн кирип кетти. Ал журналисттерге кайсы маселе боюнча чакырылганын билбей турганын айтты. Момбеков Кумтөр кени боюнча чакырышканын божомолдоду. 2003-жылы Кыргызстан Кумтөрдөгү үлүшүнөн 2009-жылы 16.000 гектар жеринен ажыраган. Мен Кумтөр боюнча мамлекеттик комиссиянын мүчөсү катары ушул эки маселеге басым жасагам. Мамлекеттик комиссия өз ишин жыйынтыктаганда корутундуга өзүмдүн өзгөчө пикиримди жазгам. Корутунду мен толугу менен макул эмесмин, 3 нерсеге каршымын. 2003-жыл менен 2009-жылды кыйгап өтүп, мындайча айтканда чечимдерден аттап өтүп, сүйлөшүүлөргө басым жасап жатасыңар. Бул тандалма саясат. Мен сунушум Кумтөрдү улутташтырыш керек дегем. Балким ушул негизинде мени суракка чакырышса керек, күбө катары суроолорду бар экенин айтышты. Күнөө болгон жерде күбө болот. А бирок бул жакка киргенде күбөдөн күнөөлүү кылып коюп жатпайбы, деди депутат. Булак Назар Ньюс. Эл чындыкты билсин. Ичи кармалган саясатчылар кармоо шартына арызданган жок. Мындай пикирин кыйноолорго каршы улуттук борбордун директору Бакыт Рыспаев билдирди. Анын айтымында ал бүгүн кармалгандардын абалы менен таанышып чыккан. Өмүрбек Бабанов, Асылбек Жээнбеков, Төрөбай Зулпукаров, Талант Узакбаев, Исхак Пирматов жана Азиз Суракматовдордон кабар алдым. Алардын баарынын ден соолугу жакшы, кармоо шарттарына жана администрацияга эч кандай арызы жок экенин билдиришти, деди Рыспаев. Булак медиа центр. Эл чындыкты билсин. Талас президентке кайрылуу. Өмүрбек Бабановду таш бараңга алабыз. Кыргыз Республикасынын президенти Жапаровго урматтуу Садыр Нуркожоевичке таластыктар бир нече күн мурун кайрылуу жазган. Кайрылууда Талас облусунда көйгөйлөр тууралуу токтолуп, Бабановду таш бараңга ала турганы жазылган. Кайрылуу кыскартылып берилет. Эгерде тез арада Бакыт Нарбековду кызматтан албасаңыз, анда биз Талас облусу боюнча Айкөл Ала Тоо коомунун мүчөлөрү жана Апрель баатырлары Жерүү Алтын кени боюнча баардык ачуучундукты жалпы Кыргызстан эли журтуна ачык билдиребиз. Алтын альянсты кууп чыгып, эң биринчи орунга адам баасын эмес, акчаны койгон Өмүрбек Бабановду таш бараңга алабыз. Анткени Жерүү Алтын кенидеги карапайым элдин балдарын ар кандай шылтоолор менен жумуштан бошоткон. Алардын ордуна жалаң гана милиция органдарынан пенсияга чыгышкан өзүнүн адамдарын кабыл алып жатышат. Алар мамлекеттен пенсия, жерүүдөн буйруган айлык майын алып жашагысы келсе, карапайым элдин балдары ачкадан өлүш керекпи? Жерүүдө Өмүрбек Бабановдун башкаруусуна жол бербейбиз, ага тикеден тике каршы турабыз. Бийлик, жер суулар, кен байлыктар жалпы Кыргыз элиники экенин өзүңүз эң жакшы билесиз. Бизге жалпы Талас элинин аманчылыгы керек. Жерүү Алтын кенин өзүбүз көзөмөлдөйбүз. Ушундай жетеленме кадрлар менен өлкөнү кантип өнүктүрөсүз? Эл тараза, эл сынчы, эл четсин. Эл менен эсептешпесеңиз болбойт. Элдин үнүн угуңуз, урматтуу президент. Жерүү эл үчүн, мамлекет үчүн, Талас элинин келечеги үчүн иштеши керек. Талас эли толкуса Кыргызстан толкуйт деп жазылган элдин атынан Талас облусунун Айкөл Ала Тоо коомунун төрагасы Анарбек Рыскулбеков, Айкөл Ала Тоо коомунун төрагасы Талас району боюнча координатору Айылдык кеңештин депутаты Апрель баатыры Теңдик Избасаров, Айкөл Ала Тоо коомунун Талас району боюнча координатору Айылдык кеңештин депутаты Куттубек Батырбеков, Айкөл Ала Тоо коомунун Бакай Ата району боюнча координатору Айылдык кеңештин депутаты Баратбай Мадалиев, Апрель баатыры Бакай Ата району боюнча координатору Айылдык кеңештин депутаты Насирдин Чолпонкулов, Апрель баатыры Бакай Ата району боюнча коррупцияга каршы Булак Назар Ньюс. Эл чындыкты билсин. Албек Ибраимов менен пир курган Пирмат Пирматовдун кандай жакындыгы бар? Кумтөр боюнча дагы бир топ депутат кармалды. Анын бири бир нерсе болсо качып кетем деп АКШдан 5 жылдык виза алган шойкумду шпион Исхак Пирматов болсо, экинчиси депутат кезинде иниси Чыңгызбек Узакбаевдин айыл чарба министри кылган Талантбек Узакбаев. Октябрдагы дүрбөлөңдөн пайдаланып түрмөдөн качып жүргөн Албек Ибраимов деген тозоку бар. Албек Ибраимовдун келигүүчүсү менен Пирматовго болгон тергөө иштери бир нече ирет токтотулган. Албек Ибраимов жана Исхак Пирматовдун аялдары ТМ Орлан Групп негиздешип фирманын уставдык капиталынан 50% Албек Ибраимовдун аялы Айнура Ибраимовага, калган 50% Чимкирик парламенттин депутаты Исхак Пирматовдун аялы Ольга Аттогуровага таандык болгон. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу мамлекеттик салык кызматынын берген маалыматтарына ылайык, аталган фирма авиациялык жана автомобилди күйүүчү майды дүңүнөн соодалоо жана негизги каражаттарды арендага берүү иштери менен алектенет. Фирманын карамагында атайын нефть базалар, нефть ташуучу ири автомашиналар бар. Албек Ибраимовдун аялы бул фирмага кошулгандан кийин ТМ Орлан Групп фирмасынын жолу болуп, көптөгөн сот иштерин жеңип алган. Аламүдүн районунда эле 10дон ашык май коюучу жайларды соттун чечими менен утуп алышкан. Мындан тышкары маалымат каражаттарында ТМ Орлан Групп деңиз пансионатында алды деген кабар жарыяланды. Мына ошентип учурда жетекчиликке келген Исхак Пирматов азыр түрмөдөн качып жүргөн Албек Ибраимов менен ийгиликтүү иштешип отурат. Алардын биргелешкен кызматташуусунда баары эле байкай бербеген бир жагдай бар. Албек Ибраимов шаарга мэр болуп келер менен Исхак Пирматовдун Республика партиясынан Бишкек шаардык
кеңешине депутат болуп шайланган эжеси Асель Пирматова оппозицияда болсо да Бишкек шаардык кеңешинин төрагасынын орун басары болуп шайланган. Бишкек шаардык кеңешине болгон шайлоодо Асель Пирматова СДБКнын лидерлеринин бири Албек Ибраимовдун колдоосу менен СДБК партиясынын тизмесине киргизилген. Ошентип Пирматовдордун үй бүлөсү президент Атамбаев 1 декабрда берген пресс-конференциясында инем деп айткан. Булак Назар Ньюс. Эл чындыкты билсин. Экономика жана финансы министри болуп дайындалды. Жогорку кеңештин депутаты Акылбек Жапаров министрлер кабинетинин төрагасынын орун басары. Экономика жана финансы министри болуп дайындалды. Бул тууралуу буйрук президенттин расмий сайтына жарыяланды. Экономика жана финансы министри болуп 5 майдан бери Улукбек Карымшаков иштеп келген. Жапаров Кумтөр алтын кени боюнча түзүлгөн мамлекеттик комиссиянын жетекчиси. Кумтөр Голд компаниясына тыштан башкаруу киргизүүгө жол ачкан мыйзамдын авторлорунун бири. Ал жетектеген мамлекеттик комиссия корутундусун парламентке алып чыгып, Кумтөр Голд компаниясына тыштан башкаруу киргизүүнү сунуштаган. Министрлер кабинетинин төрагасы Улукбек Марипов ошол эле күнү 17 майда теңиз бөлтүрүктү Кумтөр Голдко тыштан башкаруучу кылып дайындаган. Акылбек Жапаров 56 жашта. Жогорку кеңештин 3-чакырылышына депутат болгон. 2005-2007 жылдары экономика жана каржы министри. 2007 жана 2009 жылдары экономикалык өнүгүү жана соода министри. 2009-2013 жылдарда биринчи вице-премьер министр. 2011-2012 жылдары каржы министри болгон. Булак Азаттык. Эл чындыкты билсин. Баткенде кайрадан ок атылды. Силер камоо менен алек болгула. Баткенде дагы ок атылып, бир чегарачы жарадар болду. Бул тууралуу маалыматты бүгүн 1-июнда Гүлкайыр Абдыманап кызы жазып чыкты. Эске салсак, 28-30 апрелде кыргыз-тажик чегарасында куралдуу жаңжалда 36 кыргызстандык курман болгон. Кыргыз өкмөтүнүн маалыматына караганда, чегара окуясында 154 адам жараталган. Алардын 57си Бишкектеги 3 оорукана травматология жана ортопедия борборуна, улуттук хирургия борборуна, улуттук госпиталга жаткырылган. Ал эми кыргыз-тажик жаңжалдан жабыркаган 36 бейтап Бишкектеги травматология жана ортопедия борборуна которулган. Алардын 9-у кийин аскердик госпиталга, дагы бирөө Туркияга дарыланууга жөнөтүлгөн. Булак Назар Ньюс. Эл чындыкты билсин. Инанды Туркия элчилигинин жертөлөөсүндө Кыргыз Республикасынын жаранын Туркия уурдап кеткен болсо, эки өлкөнүн ортосунда чоң скандалга айланышы ыктымал. Бул тууралуу бүгүн 1-июнда жарандык активист Гүлжигит Исаков жазып чыкты. Саат 16:15 Туркиянын Бишкектеги элчилигинин тегерегинде эч ким жок. Биринчи вариант. Сапат лицейлеринин жетекчиси Кыргызстандын жараны Орхан Инанды Туркия элчилигинин жертөлөөсүндө кармалып турат деген такталбаган маалымат келди. Экинчи вариант. Аэропортко атайын менчик учак келип конугону дагы факт. Алып кете элек болсо ушул самолет менен алып кетиши ыктымал. Үчүнчү вариант. Орхан Инандыны элчиликтен башка жерде кармап турушат. Ыңгай келгенде даяр учакка салып кетишет. Төртүнчү вариант. Ыктымалдуулугу аз болсо дагы түн ичинде алып кетип калган болушу мүмкүн. Кыргыз Республикасынын жаранын Туркия уурдап кеткен болсо, эки өлкөнүн ортосунда чоң скандалга айланышы ыктымал. Эгерде бийликтин уруксаты менен ишке ашкан болсо, анда бийлик дагы өзүнө көр казган болот. Өлкөбүздүн дагы аброю түшөт. Өлкөбүздүн имиджин оңдоо үчүн көп жылдардан бери акчалай жагынан, маалымат жагынан, убакыт жана башка жагынан мээнет жумшалып келет. Кашыктап топтогонду чөмүч менен чачкан болуп калабыз деп белгилеген Исаков. Булак Назар Ньюс. Эл чындыкты билсин. Жанбек Акматов Орхан Инандынын жоголушунун артында эмне бар? Кыргыз-тажик согушу көп маселенин башын ачты. Россия ЖКУ боюнча суроолор пайда болду. Кыргызстан айланасына карап Туркияга жүз бурду. Эки ортодо диалог күч алды. Анкара менен Бишкек стратегиялык мамилени андан ары бекемдөөгө ниеттенди. Стратегиялык мамилени бекемдөөдө мурдагыдай соода, экономика, инвестиция, билим берүү эле эмес, аскерий багытта кызматташууну бекемдөө күтүлүп калды. Анткени Кыргызстан Туркиянын заманбап аскердик техникаларына, технологияларына муктаж экени кыргыз-тажик согушунда көрүндү. Мына ушул маанилүү маселелер июнь айында Анкарада Кыргыз-Түрк стратегиялык кызматташтык жогорку кеңешинин 5-отурумунда талкууланмак. Бул үчүн Кыргызстан президентинин Туркияга сапары белгиленген. Бул айрым геосаясий күчтөргө жакпаган көрүнүш. Биринчи кезекте Кыргызстан эң маанилүү стратегиялык өнөктөшү Россияга жакпашы турган иш. Тажикстанда каршы Түркиянын Борбор Азия регионунда тамыр жайышына бекемделишине сырткы күчтөр да ыраазы эмес. Мына ушундай жагдайда түрк жаран азыр эми кыргыз жарандыгын алган Орхан Инанды жоголуп жатат. Анын жоголушуна кайсы тарап кызыктар болушу мүмкүн? Орхан Инанды гүленчи аталган түрк мамлекети гүленчилерди душман катары сыпаттап, аларга каршы күрөш жүргүзүлүп келет. Расмий Анкара чет өлкөлөрдөгү гүленчилерди да алып келип жоопко тартууну көздөйт. Бирок Орхан Инанды уурдап эки өлкө ортосундагы мамилени бузууга түрк тарап кантип барсын? Өзгөчө Кыргызстан президентинин Туркияга сапары алдында. Орхан Инанды түрк атайын кызматтары сырттан кармап келген Абдулла Ожалан менен салыштыруу туура эмес. Деңгээлдер таптакыр келишпейт. Ошондуктан Орхан Инандынын жоголушунун артында чоң геосаясий чагым жатышы ыктымал. Булак Назар Ньюс.
эл чындыкты билсин. Кокусунан атып алган Баткенде бир чегарачы каза таап, экинчиси жаракат алды. Азыркы тапта Баткен чегара бөлүгүнүн командачылыгы окуя болгон жерге барып, фактыны териштирип жатат. Баткен облусунун Паскарык айылында бир чегарачы каза таап, экинчиси жаракат алды. Бул туурасында УКМКга караштуу чегара кызматынан билдиришти. Маалыматта ок кокусунан чыккан айтылууда. Окуя Кыргыз-Тажик чегарасы жайгашкан аймакта болгон. Алдын ала маалымат боюнча Баткен районунун Паскарык айылында кызмат өтөп жүргөн аскерлердин бири куралын этиятсыздык менен колдонуусунун кесепетинен чегара кызматынын бир аскери каза болду. Экинчиси жаракат алган деп жазылат маалыматта. Азыркы тапта Баткен чегара бөлүгүнүн командачылыгы окуя болгон жерге барып, аталган фактыны териштирип жатат. Булак Спутник эжи. Эл чындыкты билсин. Президент Садыр Жапаров мен Ташиевди актаган судья жогорку кызматтан бошотулду. Президенттин администрациясынын жетекчисинин биринчи орун басары Медербек Сатыев кызматынан бошотулду. Бул тууралуу өлкө башынын маалымат кызматынан кабарлашты. Жарлыкка президент Садыр Жапаров кол коюп, буга Сатыевдин башка ишке которулганы себеп болгону айтылды. Сатыев президенттин аппаратынын жетекчисинин биринчи орун басары болуп, өткөн жылдын октябрь айында дайындалган. Ушул эле кызматты президенттик администрация кайра түзүлгөндөн кийин дагы аркалап келген. Медербек Сатыев 2013-жылы Бишкек шаардык сотунун судьясы болуп иштеген. Ал жана экинчи судья Курманкул Зулушев бийликти күч менен басып алууга аракет жасады деп айыпталган. Ошол кездеги жогорку кеңештин депутаттары Садыр Жапаров, Камчыбек Ташиев жана Талант Мамытовду актаган. Кийинчерээк эки судья тең кылмыш ишин кароодо кылмыш процессуалдык кодексин бузган деп иштен алынган. Эске сала кетсек, 2012-жылдын 3-октябрында оппозициялык Ата Журт партиясынын депутаттары Ала Тоо аянтында Кумтөр алтын кени боюнча митинг өткөрүшкөн. Анда Ташиев Ак үйдүн дарбазасынан секирип өтүүгө аракет жасаган. Натыйжада Талант Мамытов, Камчыбек Ташиев жана Садыр Жапаров бийликти күч менен басып алууга аракет жасады деп шектелишкен. 2013-жылы райондук сот саясатчыларды айыптуу деп тапса шаардык сот актаган. Бирок кийин жогорку сот биринчи инстанциянын чечимин күчүнө калтырган. Ошол эле учурда соттолуучулар СИЗОдо олтурган убакыт эске алынып, жаза аткарылды деп эсептелген. Булак Назар Ньюс.